Аралыктуу көрөрмандар, Таңшола вирус экенин дагы бир ирет эскертип өтөбүз. Ал эми биздин ушул 2 сааттык программабызда келип калган сонун коногубуз бар. Дал ошол коногубуз менен кесиптешим тааныштырып өтүңүз. Ооба. Айдин экөөбүз бул жакка отуруп алганыбыздын себеби эле демек жакшы бир маек болот, маек болгону турат. Бардык көрөрмандарыбызды биз толкунубузга чакыралы, досторду толкунубузга чакыралы дагы төрүбүздөн орун алган коногубузду тааныштырып өтөлү. Бир сөз менен айтканда, бир эле сөз менен айткым келип турат азыр. Актер Актан Ырыскелдиев. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Рахмат. Актан аке, бир сөз менен айткым келип турат дегенде, эмнени айдап болду экен деп ойлодуңуз эле? Жөн эле жакшы адам дейт экен да. Көрсө жаман адам экенмин, бир актер экенмин да. Негизи мындай да, эртең менен туруп жумушка кеткен, кызмат кылган адамдарга аябай мындай баа берем, таң калам, анан таазим кылам да. Мисалы үчүн мен кичинекей кезде атам апам бизди, атам дагы мугалим болчу, апам дагы мугалим болчу. Байкем экөөбүздү, карындашым үчөөбүздү, карындашым бала бакчага, бизди мектепке кетирип атканда эртең менен ойгонуп алып, мен биз дагы чоң ойгондо ушинтип иштейбиз да деп баягы эметчүмүн да. Кандай десем, буларды оор эле да деген сыяктуу ой келчү да. Бирок өзүмө нааразы болчумун, эмнеге мектепке баратабыз депчи. Анан азыр мисалы үчүн менде эркин график да. Эркин график, каалаган учурда турам, каалаган учурда ойгоном, анан ушундай эфирлерге чакырганда чындыгында жоопкерчиликти мойнума алып, кадимкидей бийлек сакалганда ойгонуп туруп анан келем да. Бирок ушул радиодо иштегендер, мектепте иштегендер, мамлекеттик жумушта иштегендер айтор эртең менен саат 7-де тикесинен тик туруп жумушка бараткандар силер азаматсыңар чындыгында. Азаматсыңар, бизге көз артпагыла, биз уктап алалы да. Эйсон, анын үстүнө шоу бизнес өкүлдөрү күз айларында укташ керек эртең менен. Балким, анткени негизи күз айларында эмес. Жылы бою эле негизи шоу бизнес өкүлдөрү, чыгармачыл адамдар үйкү болуп кетет экенбиз чындыгында. Түнкү саат 4 түнкү дебедим, таңкы саат 4-5терге чейин, 4-5терге чейин жүрө берет экенбиз. Кандай чыгармачылыкка эргүү келип атабы, үйдө болсо деле, мисалы үчүн бойдок кезде балдар менен, дос балдар менен жүрө бересиң да, ар кайсы жакта, тиякта, биякта КВН, тамашоо, ал эле, бул эле деп коюп. Үйлөнгөндө деле үйгө келгенде уйку жок. Кадимки эле балдарыңды саат 9-10дордо уктатасың. Өзүң компьютер чукулайсың, телефон чукулайсың. Жүрө бересиң ушинтип таңкы 4-5терге чейин. Анан өчөсүң. Бүгүн 10 ноябрь бизде эмес, бирок ошол эле Америкада кино көрүү, киного болгон сүйүү, дергеле кино көрүү. Ошондой күн бекен. Анан биз жогоруда кесиптешим экөөбүз ошол боюнча дагы жеге кино жаатында кызыктуу нерселер менен бөлүшүп сүйлөштүк элек. Эми биз мына ошол жаатта сиз менен сүйлөшөлү. Жакшы. Жакшы күн турбайбы бүгүн? Кино жаатынан болот окшойт, жаңылыктар. Келиңиз. Деги эле акыркы кино жаатындагы жаңылануу менен сүйлөшөлү. Жаңылануу. Жакшы. Кандай болбосун? Балким жеңил желпи дейсиңерби, балким комедия дейсиңерби, балким булардыкы окшоп кетет дейсиңерби, кандай болбосун? Кино жаатында бир нерсе болуп атат да. Токтоп калган жок. Мисалы үчүн көп эле жерлер, көп эле маданий имараттар суук, аларда ремонт жок. Токтоп калган, баягы театрга эч ким көз салбайт, ал эле булай дей беребиз, бирок ошол эле учурда анын баары деле акырынан өнүгүп атат. Болгону баягы эми көргөн кишиге да, баалаган кишиге. Ошондуктан азыркы учурда жума сайын бизде премьера, 3-күн сайын премьера болуп турат. Мисалы үчүн өткөнкү жумада досторубуз Атаман деген кино чыгарса, кийинки жумада ошол эле Руслан Акундун Салам Европа аттуу киносу чыгат. Андан кийин Шукарбек Бейшеналиев чыгат. Андан кийин Элдос Аскарбеков деген кыскасы баягы көч кетип атат. Биз болсо өзүбүздүн салымыбызды сентябрь айында кошконбуз. 13-14 сентябрда негиз аттуу кинобузду элдин назарына салганбыз. Жакшы 1,5 ай, 2 айдай прокатта турду дагы. Өзүн актады, ооба. Өзүн актады. Бул деген көп адамдын берген суроосу өзүн актады депчи. Айтор жакшы эле болду Кудай буйрса. Анан экинчи бөлүгүн такыр тартам деген ой жок болчу менде. Анткени мен жаман көрөт экенмин да, баягы эми биринчи бөлүк, экинчи бөлүк. Бирок ошентсе деле баягы кичинекей кезден бери көрүп калганбыз. Терминатор 2, там Доспехи Бога 2, анан Кровавый спорт 2, бардык кинолордун, ийгиликтүү кинолордун экинчи, үчүнчү бөлүгү болот да. Бирок сөзсүз түрдө экинчи бөлүгү биринчи бөлүгүнөн аябай күчтүү болуш керек.
Ошондуктан коркком да. Бир чети балким ушул биз койгон жанагы бийиктикти кайра багындыра албай калсак кантебиз, уят болуп калбайбызбы депчи. Ошол эле Терминатордун экинчиси таптакыр эле бум болгон, Один доманын экинчиси таптакыр эле бум болгон мисалы үчүн. Анан ошол сыяктуу кыргыз элинде эми албетте Аячты эске албаганда көбүнчө экинчи бөлүктөр биринчи бөлүккө караганда кичине деңгээли менен туш келбей калган учурлар көп болуп атат, бирок ошентсе деле азыр туш тараптан мага эгиздин экинчиси качан чыгат деген көп сөздөр айтылгандыктан ойлонуп атабыз. Анткени менде планда жок болчу, башка дагы идеялар, башка долбоорлор, башка сценарийлер көп болчу, кагаз түрүндө деп коеюнчу. А бирок азыр аябай мага кайырмакты ыргытып коюшту мындайна. Кайырмакты ыргытып коюшту, күтүп атышат да баягы. Анан январь-февраль балким ойлонуп көрөбүз, балким жакшы идея чыгып, бирок идеялар бар чыгып кала турган болсо, балким кийинки күздөрдө, эмки 2024 күздөрдө кайра эки эгиздүү болуп калышы мүмкүн. Болуп калбашы деле мүмкүн, эми буйргандыкы да. Ооба. Бирок ойлоруңуз бар. Ойлорубуз бар. Анан дагы бир сонун жагылыгым бар. Өзүм бир тууган агам Дастан Жапаров экөөбүз жазган Назик аттуу сонун толук метраждуу тасма тартылып бүтүп, азыр монтаждалып атат. Кудай буйрса, алдыңкы убактарда, мөөнөттөрдө фестивалдарды багындыра турган кино тартыптырбыз деп кечээ жакында жанагы чийки вариантын көрүп келдим да, аябай сүйүндүм. Ошондой жаңылыктарыбыз бар. Ушул жооптон кийин менде бир суроо пайда болду. Деги эле азыр жаш шоу бизнес өкүлдөрү, сиз курактуу мисалы, киного көбүрөөк кадам таштап тартылып бараткандай, тартылып калды уже акыркы учурда. Анан ошого себеп болгон бул эмне? Эмне үчүн кино анча мода болуп баштады? Анткени бул эми утпайм. Биринчиден ошол киночулар түшүнүп калышты да. Тез убакытта кино тарта калып, акча тапса болот экен деген нерсе. Албетте мунун баары коммерция. Эгерде баарыбыз биригип алып, жок Кыргызстандын атын дүйнөгө тааныталы, фестивалдарды багындыралы, фестивалдарды уталы, Кыргызстандын капчыгына көптөгөн байгелерди алып келели деп аттанып аткан болсок, анда таптакыр башка суроо болмок да. Силерге деле бул деле көрүнүктүү нерсе. Булар эмнеге аттанып атышат? Булар эмнеге баардыгы жабыла тартып атышат? Бул эмне ушунчалык наркотик болду, мода болду десеңиздер, бир чети мода болушу мүмкүн, бирок бир чети сөзсүз түрдө коммерциялык кызыкчылык бар. Анткени Кыргызстанда кино тартуу аябай арзан. Ошол эле Казакстанда 300 миң, 400 миң долларлык кинолорду биздин кыргыздар, биз 20 миң, 30 миң, керек болсо 15 миңге тартып коюп атышат. Бирок ошол эле учурда баягы сценарий жагынан, ар кандай визуалдык жагынан сапат кичине төмөнүрөөк, бирок ошентсе деле эл келип аткандагысы, эл көрүп аткандагысы, эл аларды колдоп баалап жаткандагысы бул деген жакшы көрсөткүч да. Анан казак туугандар да бизге суктанышат экен. Өткөндө көп эле социалдык тармактарда тарап кетти эле. Биз казактар Голливудтун кинолоруна көп барабыз. Кыргыз агайын туугандар Аватарга барбай, өзүнүн кинолоруна көп барышат, мына ушундай колдош керек деген сыяктуу видеолор чыкпады эле. Ошол сыяктуу эле кыргыз элибизге чындыгында терең ыраазычылык, азаматсыздар кино маданиятын алдыга чыгарып, киного барганга өзүңөрчө баягы көнүп калтырсыздар, үй бүлөңөр менен, жалпы жамааттар менен келип көрүп кетип атасыздар. Мунун баары сонун жетишкендик, мунун баары биздин маданиятыбыз жок дегенде кино тармагында жакшыраак өнүгүп баратат деген нерсе да. Албетте эстрада азыр аксап калган кезде эмне болуп аксап атат? Анткени ырчылардын баары тойлордо жүрүшөт. Сапаттуу концерттер жоголду. Эмнеге жоголду? Анткени бизде өткөндө деле социалдык баракчамда чыгаргам, эгемендүүлүк алгандан бери чындыгында чоң бир элдин баарын таң калтыра турган, мамлекеттик деңгээлде чет жерден келген жылдыздарды, мега ырчыларды кабыл ала турган биздин концерттик залыбыз жок экен да. Биз Казакстанга жайдарман, КВН аркылуу барганда, ар бир оюнда ар кандай чоң залдарга барчубузда таң калып эле калчубуз. Кантип эле заманбап бардыгы. Ар бирөөнүн гримеркасында мындай экрандар бар да. Экрандан карап турасың, азыр кайсы команда чыгып атат, эмне болуп атат, деп күтүп турасың, мисалы үчүнчү. Ар бир гримеркада баягы шарттар бар бардык. Лампочкасы тиякта, күскүсү биякта, суусу биякта, тигиндей таң калчубуз да. Мына казактар жакшы кетип барат турсаңар депчи. Эмнеге бизде мындай эмес дечүбүз да. Бирок Кыргызстанга чек арадан өткөндөн кийин кадимгидей сүйүнчүсүн да, о, жерим депчи. Канча дагы жерибиз да, канча дагы мекенибиз да. Ошондуктан билбейм, мамлекеттик органдарда, отургучтарда, креслолордо отурган байкелер, балким могу ресторандардын бардык ээлери, балким меценаттар, балким миллионерлер, менин сөзүм жетип жетпей билбейм, бирок бир чоң концерттик зал салсаңар, аябай сонун киреше түшмөк да.
Анткени ошол эле Киркоров, Дима Билан келип байкуштарым ар кандай тетиги Бишкек арена сыяктуу же болбосо так аяктарда очот. Айтор ушундай шарттары жок, шарттары жок. Спорт сарайы түшүнүктүү. Шарттары жок жерде ырдап кетип очот да. Эгерде чоң концерттик залды ачып коюп турган болсок, алар келмек дагы. Бишкекте сонун концерттик зал бар экен деп өзлөрүнүн балким кесиптештерине сунуштап отуруп, балким бизге келип, биздин маданиятыбызга акча түшүп, Айтор болуп кетмекпиз да. Так, кандай кылсак эми кино жатын. Кандай кылсак кеттик. Кино жатын бир аз кое туралы, мындайраак. Кино жаты кетти. Мындайраак кое туралы. Мен бир суроону берип калбасам болбосо ушул жерден акча деп калбадыкпы, акча негизи бардык эле адамга кызык болот эмеспи ушул эгиз кино тасмасына кеткен каражат жөнүндө да айтып кетсеңиз. 30 миң 40 миң доллардын тегереги деп айтты мага продюсер. Отчетун мен ала элекмин, бирок болжол менен ошондой эле кеткен да. Негизи анткени биз 20 күн тарттык, локациялар дагы көп болчу. Бир эле Бишкектен тартылса, балким аз эле кетмек, 20 миңдин тегереги. Бирок биз чоң кеминде тарттык, чоң кеминин айылдарынан тарттык. Ошондуктан ошол бир жака чыгууда көп, анан жана транспортировкада да көп акча кетет да. Анткени бензин, анткени транспорт, анткени жанагынча кишинин жумушу, реквизиттер, Айтор ошонун баарына эле көп акча, билинбегени менен көп акча кетип калат. Эми кино деп атпайбызбы? Кино тартуу ийне менен кудук казгандай деген жакшы макал ойлоп чыктым мен. Заманбап макал, ушул жерден токтото турбасак, азыр улам суроолор бири-биринин артынан кетип атат. Бешик болбек болсун деп айталы, 10 күн мурун эле. 1 ноябрь буюрса. Ооба, тагыраак 10 күн экен, тура эле 1 ноябрь кыздуу болдуңуз. Бешик болуңуз болсун. Дагы деле сүйүнчүңүз жүзүңүздөн көрүнүп турат. Ал нерсени биз дароо келгенде эле учурашканда эле байкаганбыз. Келиңиз эми үй бүлө тууралуу сүйлөшөлү эми. Макул, кеттик. Үй бүлөдө сонунда. Кандай жаңылык, анан кичинекейлер кандай жүрөт? Кичинекейлер сонун. 3 эркек уулубуз бар, Жантай, Анатай, Эртай, анан кече мыкы дагы Шүмшүк стендап концерт болду да, ошол жерден тамашалап атпайбы? Ушундай азыркы балдардын аттары башкача болуп калыптыр. Мына илгери мындай эле койчу деп баягы уйкаштырыпчы. Мыкынын өзүнүн бир туугандардын аттары сонун. Улуусу Куттубек, андан кийин Мыктыбек, андан кийин Келдибек, андан кийин Шекербек да. Анан мени шылымдап атпайбы? Жантай, Анатай, Эртай болуп калды депчи. Кызыңыздын атын кандай койдуңуз? Кандай коюп койдуңузбу депчи. Анан сыңарындай кыз келгенде башкача экен чындыгында. Уулдарым дагы безилдеп башкача болуп түшүнүп атышат баягы. Айтып коюшат го, үйгө кичинекей бала келгенде, балким улуу байкелери же болбосо эжелери баягы курчак келгенде мамиле кылышат депчи. Курчак келип чукуп кетишет деп, андай болгон жок бизде. Мисалы үчүн Жантай, Анатай төрөлгөндө, ооба, андай 2де болчу, 3дө болчу. Анатай төрөлгөндө келип тээп кетчү, келип башына чаап кетчү. Эми ал кызганычтык да баягы, эмнеге мен баягы үйдө башкы адам болбой калдым деген сыяктуу ойлор келет да. Стресс да кичинекей балага. Азыр болсо менин балдарым карындашына кадимкидей аяр мамиле жасап, өп кетип, жанына келип тиги оюнчугун коюп коюшат, мисалы үчүн. Киргенде чогуу жардамдашып, Айтор башкача болот экен. Ошо мен уулдарыман байкап атам да. Мен ар дайым жумуштамын, ар кандай тартуу иштери, ар кандай тойлор дегендей көбүнчө үйдө эмесмин, кечинде келип эле көрүп, башкача болуп калыптыр бүгүн депчи. Анткени бала деген жаңы төрөлгөндө торолгучакты күнүгө алмашып турат экен да. Бир күнү башкача, бир күнү ой депчи. Кыскасы ушундай үйүбүз жарык эле болчу. Анткени кыз бала деген сонун экен. Кыз бала деген чындыгында үйгө кут алып келчү, белек алып келчү, үйдө конок болот экен. Анан башкача сезимдер болот. Анан азыр эле ойлонуп атам да. Эми кантип ушул кызыбызды чоңойгондо кызыбызды үйүбүздөн узатабыз депчи. Азыр эле баягы жүрөгүм элжиреп, башкача сезимдер болуп атат. Бирок ошол эле учурда баягы кыз узатуу тойлорун көп алып барып жүрөм, анан ошол жердеги ата энелердин сезимдерин түшүнүп атам да. Чындыгында башкача болот экен депчи. Балдарым эмне? Балдарым деп чаап болсун. Эркек балдар да. Анысыңарындай Айтор азыр үйүбүз жапжарык. Сонун биз дагы күбө болуп, социалдык тармактардан байкап, аябай кубанып атабыз дегендей, дагы бир ирет бешик болуңуз бек болсун дейли, кичинекей карындашыбыздын өмүрү узун болсун. Анан ушул жерден дароо эле бир суроо берейинчи, футболдук карьера кайсы убакта башталды эле? Футболдук карьера күрөштүн карьерасы бүткөндө башталган. Негизи эми ар бир эле 90-жылдардагы чоңойгон балдар баардыгы футболчу болууну эңсеп, бирок
көбүнчөсү кыялдарына максаттарына жетпей калган. Балким байдын балдары эле чыгып кеткендир. Баягы шарттары болупчу. Биз Нарында чоңойдук, Нарын шаарында. Чындыгында оор күндөрү болчу, чындыгында 90 жылдары баягы убакыт алмашуу дегендей, Ана ал убакта апам бир класстар аралык турнир болуп калды мектептечи. Ана мен да ойнойм болуп калдым дагы, апаман айттым, апам ага бут кийим керек, мен футбол ойношум керек деп. Анан апам деле билбейт да кандай бут кийим керек экенин. Анан ал ойлоп тур, спорттук бут кийим деп, анан баягы футболдукундай эмес, бирок башкача бир спорттук бут кийим алып берген да. Аны кийип экинчи күнү жыртып келсем, өпкүм бүзгөн да. Муну деген мен канча акча кара коротуп алсам, сен ушинтип деп, аябай мага тарынган да ошо эсимде. Анан эстесем, ошол учурда баягы көксө калып калыптыр. Мен футболчу болом, мен деген сыяктуу. Анан эми реалдуу жашоого келсек, Кыргызстан каякта, мисалы үчүн тетиги дүйнөлүк деңгээл каякта дегендейчи. Анан азыр өлкөбүздө футбол аябай өнүгүп атпайбы? Ооба. Өзүбүздүн президентибиз дагы футболчу болгондуктанбы, айтор бардык жерлерде секциялар бар, бардык жерлерде жанагындай жашыл талаалар бар. Кечинде ар бир жашыл талаанын баары бүт баары тең кезек-кезеги менен күтүп бүт баары тең футбол ойноп жаткан учуру. Мугалими болобу, доктору болобу, сварщиги болобу, шоу-бизнес өкүлү болобу, ырчысы, чорчусу бардык футбол ойноп аткан кез. Ошондуктан улуу аламдагы футболго аябай кызыктуу өзү дагы. Жанагы телевизордон да көрөт, ютубтан да футбол көрөт. Анан эң кызыгы азыр мен секцияга барат да. Көрсөткүчтөр мага аябай жагып атат. Эң кызыгы баламдын эмнеси? Мессини көрбөйт, Роналдуну көрбөйт, азыркы жылдыздарды көрбөйт, бирок Пелени көрөт, Марадонаны көрөт, Йохан Кройфту көрөт дегендей. Айтор футболдун тарыхына кызыгып, анан мага күнүгө суроо берет да. Пеле мынткен турбайбы? Ата Марадона бирөөгө кол менен гол киргизиптир деп ошонун баарын көрүп алып мага айтып бере берет да, мисалы үчүн. Анын сыңарында эгерде балдарыңар бир нерсеге кызыгып аткан болсо, ошол жакка багыт берип, ошол жакты колдоп салган жакшы болот деп ойлоп калдым да. Ошондуктан мен өзүмдүн баягы футболго болгон кыялдарым ишке ашпай калгандыктан анан балдарыман чыгарып атам. Менин карьерам болсо ошо кичинекей кезде башталгандагы, анан Максат Садарбеков, Жеңиш Майрамбек уулу, Элдияр Кинисаров аттуу жигиттер аркылуу Топ Тим деген медиа командага кирип, ошол жерде баягы мурдагы кичинекей кезде калып калган кыялдарды ишке ашырып аткан кезим. Кээде гол киргизип аябай бир сүйүнүп, Жок, мен негизи гол киргизбейм. Мен гол киргизгендерди киргиздирбей коем да. Анткени коргонгонду жакшы көрөм. Эң сонун. Эми сизди эң алгач эле биздин көрөрмандар дегиле жалпы журт багы эң алгач ошол эле тамашодон карьера башталган, таанышкан, күлкү жаратуучу адам катары көрөт. Азыркы заманда, азыркы ушул учурда күлкү тартуулоонун кандай ыкмалары толтурат тапсак болот. Мисалы эми ошол эле интермедиа болобу же тамашоо алар өтпөй калды. Адамдар эми көп эмет мындай да кабылбай калды. Тамашоо менен КВНдин эмнеси аябай жакшы болчу? Ал жерде ошол 2 ай аралыгында болуп аткан жаңылыктын бардыгы актуалдуу болуп тура берчү да. Мисалы үчүн 10 жыл мурунга барсак, 10 жыл мурун болду да тамашоо. Анткени ал убакта TikTok жок болчу, Instagram анчалык өнүгө элек болчу, интернет анчалык өнүгө элек болчу. Өнүгүп аткан акырындан баягы. Бирок актуалдуу нерсенин бардыгын 2 ай баягы тура берчү актуалдуу бойдон. Мисалы үчүн бүгүн Актан Рыскелдиев кыздуу болдубу, аны 2 айга чейин тамашалап жүрө берсең болот да. Анткени тарай элек эч жака. Азыр болсо ар бир маалыматты бир 5 мүнөттө ошол эле TikTok, ошол эле Instagram, ошол эле блогерлердин бардыгы ар кайсы жака чыгарып салып, актуалдуулук жок. Тамашоо менен КВНдин эң кызыгы ар бир оюн премьера болчу да. Ар бир оюн премьера. Азыр болсо актуалдуу нерсени чыгарайын десең, ал актуалдыгын жоготуп салган болот. Же болбосо чыгардың, мейли, чыгардың, элдин назарына койдуң, элдин баары ошол жерден күлдү, бирок эфир качан? Эфир 2 айдан кийин чыгат да. 2 айдан кийин актуалдуу башка нерсенин баары баягы чыгып кеткен болот. Ошондуктан ойносо болот КВН. Тамашоо ойносо болот, бирок жанагы төбөлүктүү темаларга ойносом болот да. Көчөдө болгон окуя, анан доктордо болгон окуя, анан үй бүлөдө болгон окуя деген сыяктуу актуалдуу нерселер менен элдерди таң калтыра албай калдың. Анткени TikTok деген бар. Жылдыз болуу дагы оңой болуп калды азыр. TikTok менен жылдыз болгондорду көп эле көрүп атабыз. Толтура TikToктон эле жакшы тартып келип туруп эле, анан киного чыгып кете атышпайм мисалы үчүнчү. Ошондуктан азыр юмор жаратуу оп-оңой, элди күлдүрүү дагы оп-оңой. Демек, ошол учурга караганда азыр оңой болуп калды. Оп-оңой. Аябай оңой. Болгону жанагы сахнага чыгып эл алдында өзүңдү эркин сезүү деген нерсе балким жок болуп аткандыр. Жаш балдар үчүнчү, студенттер үчүн. Бизде ошол баягы жана суроо бергендей
тамашоо сизге эмне берди десеңер, мага өзүмө ишеничти берди. Элдин алдына чыгууну үйрөнгөндү берди. Элдин сүрүнөн коркпоону, анан тамашалаганды, импровизация кылганды, сөз тапканды, ошонун баардыгын бериптир негизи. Эгерде жаштар, эгерде мен ушундай эл алдына чыгып, алып баруучу болом, же болбосо той алып барам, же болбосо сизде кыйын болом десеңер, эгерде өзүңөр мектебиңерде, же болбосо университеттерде, окуу жайларда алгандай ушундай кароо сынактар, КВН, тамашоо сыяктуу нерселер болсо, баарына катышып бергиле. Бүт баарына, эч нерсесинен калбай. Бир мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай. Таптакыр. Дебат деген да сонун нерсе бар. Мисалы үчүн дебаттардан көп биздин алып баруучулар такшалган да. Дебаттардан чыккандар да көп. Бирок мен дебатка катышкан эмесмин. Ошол. Демек, чоң карьералык жолдо мектеп болгон турбайт тамашоо, э? Мектеп трамплин болду да. Трамплин, анткени искусство институтунун кызыл дипломун алгандан кийин мен ошол маданият жаатында иштеп көрдүм. Аламүздүн райондук маданият үйүндө иштеп көрдүм, бирок жан дүйнөм КВНге тартып туруп алды да. Өзүмдүн агам деле айтчу, сен КВНди эмне кыласың? Сен деген режиссерсуң да. Сенин колуңан көп нерсе келет. Сен кинолоруң, мен кыска метраждуу кинолорум бар болчу да. Кинолорунду карачы, сен сценарийди сонун жазасың. Сенин баягы көз карашың башкача, сен кино тарт деп ошо ойдон калып калган, сөз бойдончу. Мен урушкан ойдон калып калган. Анан тамашоодо жүрдүм өзүмө жаккан жерде. Анан ошол жерден баягы такшалып, ошол жердин баардык даамын татып, ошол жердин баардык кийимдерин кийип койгондон кийин, ошол жердин баардык титулдарын алып койгондон кийин анан кайра киного келдим да. Айланып отурчу. Жыйынтыгы начар эмес, жакшы. Тескерисинче көп багы тажрыйба топтодуңуз болуш керек. Эмне эфирдин аягында айтып салдыңыз муну эми тиги маданият үйүндө да иштегем деп. Эми бул жөнүндө сөз кылсак канча убакыт болот? Эми ал нерсе мындай болчу да, маданият үйүндө иштөө үчүн ал жака көбүрөөк көңүл буруш керек болчу. Мен ал учурда жаңы эле институтту бүтсөм, каным башка жакта кайнап жатса, башка жакта эңсеп атса, ал жерден көп тура алган жокмун да. Ошондуктан КВН, тамашоо болуп, позитив болуп кетип калгам. Кинодочу режиссер менен актёрдун айырмачылыгы? Эми режиссер ошол жанагы Сиз экөөнүн тең көрдүңүз да? Ооба, актёрдук ансамбль, ар бир актёрдун өзүнүн максатын айтып, алардын баардыгын экран аркылуу алардын талантын элге тартуулоо да. Тагыраагы сиздин жан дүйнөңүзгө жаккан кайсы болду деп? Режиссерлук албетте. Өкө тең жагат мага. Өкө тең жагат, өкө тең жакты, өкө тең жакчу негизи эле буга чейин элечи. Анан режиссерлук деген көбүнчөсү ойлой берет да. Мен көп эле кинолорду көрөм. Бул мыкты режиссер экен, жакшы тартып деген мен ал жакта каталарды көрүп, жок ичимен айтам да, жок, бул мыкты режиссер эмес. Муну мындай кылбаш керек болчу. Мунун актёрдун ойногонун карачы деп мисал үчүнчү. Эгерде режиссер деген эмне, ошол ар бир актёрго элдин баары ишенип, ар бир актёрго элдин баары жан дүйнөсү менен кызыгып, жан дүйнөсү менен багы кандай десем, жан тартса, ошол мыкты режиссер. Анан албетте өзүнүн көксөгөн максатына жетсе, өзүнүн айтайын деген идеясы болсо, жүрөгүндө көйгөй болбогон, жүрөгүн өйгөн нерсе болбосо, ал режиссер эмес да. Ар дайым жүрөктө бир нерсе болуп туруш керек. Балким коомдо болуп аткан абалдарга болобу, балким саясатта болуп атканбы, балким биздин айланабызда болуп аткан баардык социалдык жактагы көйгөйлөрдүн баардыгы болобу, айтор жүрөктө бир көйгөй болбосо, анда режиссерлук жөн эле анда билбейм, анда жеңил-желпи кино тартыш керек го дейм мен оюмча. Сонун. Үйдөгү кичинекейлер сиздин жолуңузду жолдойм деп ушу тамашоо чыгармачылыкта жүрөм деген ойлор бар. Анткени мен азыр эле билем, анткени алар өкө тең камераны тартынышат, сүйлөгөндөн тартынышат, шыктары жок, экөөнүкү тең. Балким кичүү балам азыр тантырап тили чыгып аткан кези, акырындан 3тө да. Балким андан болуп калабы, же балким кызыбыз чыгармачылык болуп калабы, бирок мен кандай жолду тандабасын, баардык жолун албетте мен колдойм. Колдоо даярсыз. Эң сонун көрөрмандар, негизи бүгүн дагы бир аз сүйлөшөлү дедик, бирок тилекке каршы биздин убактыбыз да акырын арасына жетип калды. Эми Актанбайке калган сөздөрдү башка күнү сиз айткандай 2 саат шашпай сүйлөшөлү. Буюрса. Келиңиз, сизге эркин микрофон берели. Эми айтпадымбы жаңы эле. Силерге чоң рахмат. Биринчиден силер элди ойготосуңар, элдин баарына эртең менен кандай маанайда ойгонсоң, ошол ойдон кечке чейин жүрөсүң да. Ошондуктан силер жакшы маанай берип атканыңарга силерге рахмат. Биринчиден. Экинчиден, эми барыңар каякта иштейсиңер, ал маанилүү эмес. Каякта жашайсыңар, ал маанилүү эмес. Эң башкысы барыңар айланада жүргөн адамдарыңар бактылуу болсун. Ошондо силер бактылуу болосуңар. Сонун.
Ал эми сиздин чыгармачылыгыңызга ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз дагы. Келип бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Ошентип биз эфирибизди алдыга карай улайбыз. Алдыдагы сюжеттен соң кайрадан жолугабыз. Ооба, негизи Актан Байкеге рахмат айтып коюшубуз керек. Түнкү саат 4 таңкы саат 4 токтоганына карабай таң шоуга келип сонун бир маек куруп берди. Дагы бир рет биздин жалпы команда ыраазычылык билдиребиз дагы. Биз анда кадамыбызды алдыңызды уланталы.